Районунун Жаңы Ноокат айыл аймагында муниципалдык тигүү цехи ачылды. Ачылуу аземине Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров онлайн форматта катышты. Ишкана заманбап шартта салынып, акыркы үлгүдөгү технологиялар менен жабдылган. Биздин Жаңы Күнгөй Хасана айылында, өзүңүздөр көргөндөй, муниципальный тигүү цехи ачылып атат. Тигүү цехин айта турган болсок, биз АРИСке проект жазып, бүгүнкү күндө 91 орундуу швейный цех ачылып атат. Азыркы күнү биз башталышында 30-40 жумушчу эмгектенип атат. Буюрса, кыз келиндер азыр окуу курсунда окуп атышат. Баардыгы болуп 91 адам жумуш менен камсыз болот. 8,5 миллиондук ошол швейный машиналар, спец машиналар, үтүктөр, баардыгы комплект келген, өзүңүздөр көргөндөй. Буюрса, ушул Жаңы Ноокат элинин кыз келиндери 100гө жакын адам иш орду менен камсыз болот.